Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан мекендештер, амансыздарбы? Биз бүгүн Кантемирскаядагы «Кыргыз самса номер один» кеңсесине келип калдык. Самсакана ачылганына эч канча болгон жок, иштеп келе жатат. Кантемирскаяда аябай көп мекендештерибиз жашап, эмгектенип келебиз, аябай көп туугандар жашайбыз. Мына, Орто Азиядан келгендер, менен келгендерге промокод ИСА. Келип, ушул видеону статуска көргөзөсүздөр дагы, бир самса, бир стакан чай менен бекер ичип кетсеңиздер болот. Мурда кийин жегендер, комментария күтүп каламын, тейлөөсү, башка башка нерселер боюнча. Үчүнчү выход, мына, Кантемирсканын үчүнчү выходтан чыгып эле, түз эле бир 50 метрдей басканда көрүнөт «Кыргыз самса» оңдочу. Мына, «Фортунаны» билесиздер, «Фортунаны» көбүбүз билебиз. А мына бул жерде «Фортуна» деген кыргыз рестораны, чайканасы демекчи, бар. Наркы жакта «Царицыно» чайканасы деп тартканмын. Кыскасын айтканда, парковкалар ушул жерге койгонго болот, анан двор жака кенен койгонго боло берет бекер. Мына бул жерден киребиз, туугандар. Киргенден кийин эле, мындай барганда эле көрүнүп турат. Ачылганына 6-7 айдын жүзү болуп калыптыр. Жаш ишкер, ассалому алейкум, Жамболот жаныбызда турат. Атайын биз жанама чакырыптыр. Иштериң жакшыбы? Жакшы, рахмат. Иштеп атабыз, рахмат. Аябай жакшы, узактан угуп жүрөбүз, даам боюнча, элдер, клиенттериңер көптүгү боюнча. Рахмат. Дагы да мына мекендештерге бир сүйүндүрүп, клиенттерди кубандырып коелук деп, бирден самса, чай пай наркы. Жакшы, жакшы оюн уюштурдук, жакшы. Киргенде кыскасы мындай кирет экенбиз, а? Эшиктен кирип эле мындайынан киргенде, бул торговый центр канчадан канчага ачык болот? Так, эртең менен саат 9дан кечки 9га чейин иштейт негизи. 9га чейин. Биз эртең менен 9дан кечки 12ге чейин иштейбиз. Силерге доступ бар экен, да? Бизге доступ бар, иштейт. Кире бересиңер. Канча штуктан жогору алса, доставкалар бекер болот силерде? Доставка мына район боюнча, негизи Кантемирский район боюнча 3 километрге чейин, ооба, 3 километрге чейин бекер доставка кылып беребиз. Кантемировская, Царицыно, мына жакынкы метролорго. Андан ашыкчасына Яндекс таксиден салып берип аткан дагы убакыттар болуп атат, 50-60 заказ кылышат, Яндекстен салып беребиз. Жеңилдиктер бар. Ачылганыбызга мына 6 ай болуп калды, 6 айдын жүзү иштеп атабыз, Кудайга шүгүр, жакшы. Кичине өзгөчөлүк киргизели деп, мына бир туугандарды чакырып, баары самса ысык жесин деп, ичкериге өзгөчөлүктөрдү киргиздик, бар жок жагына ошондой эле мына реклама берели деп чечтик. Реклама болгондо кандай реклама? Азыр реклама видео чыгат, видео чыккан күндөн баштап биринчи келген 100-150 клиентке чейин бир самсадан бесплатный подарка таратабыз. Бул белек болсун жаңы жылга. Клиенттерди кубандырып. Клиенттерди кубандырып, и еще сторис киргизишет. WhatsAppка киргизет. Кассирге алып келип көрсөтсөңөр, силерге бир самса чайы менен бесплатно. Биринчи келген адамдарга эле, туугандар, жетишпей калгандар капачылык, капа болбойсуздар, а? Жакшы. Анда баштадык. Ички мындай отзывдарды, канча адам отуруп чай ичсе болот негизи? Эмне жерден башталат экен, значит, да? Посадочный место 20-25 кишиге өлчөнгөн негизи, бирок батып атат 30, 20-30 киши кеңири батып атышат кеңири. Сурайлык анда, туугандардан, да? Бул өзүнүн досу отурат. Салам алейкум. Как тебе, брат? Самса? Давно здесь? Очень. Очень. Уже как с открытия мы здесь находимся постоянно. Часто заходим сюда. Потому что самса реально очень сочная. И мясо внутри хорошее. И тесто в тандыре делается. Что дает плюс большой. Как вам? Нравится? Очень, очень, очень вкусно. Самое главное, халяль. Сейчас, к сожалению, сложно в Москве настоящий халяль поесть, мясо. Очень сочно, нету жира, то есть мясо хорошее, качественное, баранина, видно, молодая, без запаха. Тесто очень мягкое. Как сказал мой брат, делается, да, в тандыре, и, соответственно, Ну, тандырная самса самая хорошая. Мы сами родом с Кавказа, но нам очень приятно сюда приходить по вечерам, кушать, как бы, знаешь, вот и кушаешь и ощущаешь, как будто ты там в кыргызских горах. То есть, да, вот этот общий колорит. Так что шикарно. 10 из 10. Спасибо. Мына мактаган көрдүңүздөр, бул жерде картинкаларды, сүрөттөрдү илип коюшуптур. Мына «Кыргыз самсы номер один» деп, мына сары челектин боюнда оттоп аткан мындай жылкылардын элеси, а? Ооба, атайын. Эжекелер бир аз уялып турат, тартпайлы. Заказ менен Кыргызстандан алдырганбыз. Кол пол жууп, мына жерден бумагалар дайын болот экен, кол арчаганда. Мына, туугандар, бул жерлерде мына сүрөт сүрөткө түшкөнгө болот. Мына гүл пүлдөр дегендей, садака койсоңуздар болот, таштап кетсеңиздер болот. Бул жака дагы бир мондой адам отурса болот экен, а? Жигиттер, бир эки ооздан сүйлөп бересиздер, а? Мына биздин көптөгөн мекендештер көрүп атат, самсаны аябай эле мактайсың деп айтышып атат, силерден айтып бергиле. Кыргыз самсасынын даамы сонун экен, келип даам сызып кетиңиздер. Постоянно эле киресиңерби, кандай? Ооба, постоянный клиентпиз. Силерге кандай, жактыбы? Жакты, эң зор. Жакшы, ишиңерге ийгилик. Иштен кийин жумушка арака берака өткөнчө жеп турат экенсиздер да. Как вам, братан, жактыбы сизге? Бир эки ооз сүйлөп. Ассаламу алейкум. Аке, я узбек, вообще кыргыз самсага гап жок, аке, вообще четкий, сонун. Ва мен постоянно келип тураман, аке. В общем, удар самса. Аке, келип туруңуздар, аке, в общем. Ишиңизге ийгилик, шеф, тынч болуң, а? Ана сүрөттөрү, башкасы мындай Кыргызстандагы чайканаларды, Кыргызстандагы самсаканаларды эсиңизге түшүрөт да. Бул жерде жигиттер отурат. Жигиттер, самсанын даамы кандай экен, эки ооз эле сүйлөп койсоңуз. Самсанын даамы жакшы экен. Ошо Кыргызстанда жегендей эле болот экенсиң. Ушул жака келип жеп тургула. Постоянно келесизби, кандай? Ооба, постоянно ушул жака келебиз. Сизгечи, таксыр? Жакшы самсасы. Дайыма эле ушул жака келебиз. Подолскийден. Мына самса ачам дегендер, кыргыз магазин ачам дегендерге Электросталдан, ошол Вайлдберриске жакын жерлерден ачышыңыздарды элдер суранып атат. Каякта жүрсөм, ошол Электросталда кыргыздардын самсасы же чайканасы же кыргыз магазини жок, башкаларга кирип атабыз депчи. Мына кызыккандар ошосунан караңыздар. Жакшы самса ушул, а? Ооба. Бычак барбы, бир мындай кыркып көргөзүп коюп, ичин дагы бир обзор кылып, а? Өзүбүздүн Кыргызстандан чыккан суусундуктар мынакей: жалал асы, султан чай, курут, шоро дегендей, жармасы, шербети, баардык метрого чейин коюп коюптур. Мына эзме курутту ичкендер комментарий жазып коюңуздар. Мен буларды чыгарган балдардан тааныбайм чындыгында, бирок жакшы экен да, сочный чындыгындачы. Постоянно ичем мен ушудан, ичиңиздер сиздер дагы. Баасы канча ошону? Биздин тааныштарыбыз болот, 180 рубль. 180, молодец, өтө жакшы ойлоп. Өтө жакшы. Мындай башка жиндикеттүү сууларга караганда мына ушул ушундан ичкиле. Бул жакта дагы суусундуктар, эми газированный суусундук каалагандар, мына кола, пепсилерди кылуучулардан болуп калат. Ушул жерде бар, телевизорлору бар, соус, сахар махаларды коюп коюшат экен бул жактарга, чайнек чайлары. Бир өзүңүз кесип бересиң ана, таксыр, отуруп кел. Негизи Отуруп ала бериңиз секин. Оо, могу карагылачы, бисмилла. Бизде орустар дагы сурашат, кесип бергиле депчи. Ошолорго дагы кесип беребиз негизи. Мынаны карагылачы, мынаны карагылачы, этти карагылачы. Этти мясорубкадан чыгарасыздарбы, кандай? Жок, этти колго туурашат майда. Ушундай майда туурашабы? Ооба. Өтө майда го. Тандырдын эмесине карап ушундай кесиле берет да. Халапенолор, а, пияздар кошулуп берилет. Келе турган мекендештерге кичине халапено, пияз менен. Обязательно, ооба. Бир самса, бир кружка чай, ысык чай жакшы. Биринчи 150 клиентке. 150 клиентке мына. 150 киши. Мен эми видеонун башында 100 клиент деп айттык элек. Мына агаларыбыз марттык кылып, мына марттык кылып деп коет, эми өзүмчө мындай сөз өзгөртө бербейин, марттык кылып 150 самсаны бекер беребиз деп айтышты. Иштерине ийгилик каалайбыз. Дагы жакын арада кайсы филиалдарды ачайын деп атасыздар азыр? Азыр жакында бир Маринодо. Метро Марино. Метро Маринода жаңы точка ачылып атат, буюрса, эртең бүрсү күндөн ишке түшөт. Андан кийинкиси ошол Подольскийге эме кылып атабыз биз дагы, Вайлдберристегилер. Ошону кыла чындап элечи. Местаны издеп атабыз, кудай буюрса. Кыргыз магазин менен ачсаңыздар жакшы болот, мындай продукт сразу. Ооба, жакынкы бир айдын ичинде келтиребиз дагы. Жакшы, ишиңиздерге ийгилик, келип жеп туруңуздар, туугандарым. Самсасы мына, мен бүгүн өзүм жебедим, мына мекендештерди айтуусу боюнча даамдуу. Мурда кийин келгендер өзүңүздөр ойлоруңуздардан жаза кетиңиздер. Негизи кыргыз самсага кирип эле жүрөбүз, даамдуу, негизи жеп эле жүрөбүз. Коломенскийдегиси, башкасы, нур самсасы баары а полный даамдуу эле. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан ооруңуздар, туугандар. Көрүшкөнчө! Кийинки ошол Маринодон ачылганда дагы амандашып, ошол жактан анан видео тартабыз. Акыркы сөзүңүздү сүйлөп койсоңуз болот болсочу. Рахмат, туугандар, ушу келип, бизден ар дайым өзүбүздүн мекендештер келет, келсе баарына ийгилик, иштериңерге ийгилик. Мына чет өлкөдө жүрөбүз, ар дайым бири бирибизди колдойлу, бири бирибизди коргойлу. Ошол келе бересиздер, биз постоянно ушул жердебиз өзүбүз. Номерлерин жазып койдук, адрестерди көргөзүп койдук. Метрого жак деген. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.